Туулган күн боюнча, туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана сахабалар, Пайгамбарыбыз тарбия кылган ошол эркектери, аялдары, бирөөсү дагы туулган күн белгилеген эмес. Өзү чын чынына келсекчи, туулган күн сүйүнө турган күн эмес дейм да менчи. Мени жаман көрбөгүлө, бул менин жеке оюм. Туулган күн сүйүнө турган күн эмес, кайгы, капалана турган күн. Акыйкатты ойлоп көрүң, бир жыл өмүрүңүз кыскарды, сиз ошого сүйүнүп атасызбы? Бир жыл өмүр кыскарганда адам кичине капаланыш керек да. Бир жыл өлүмгө жакындай түштүм да менчи. Ал сүйүнө турган, жыргай турган эмес, тооба кыла турган да күн. Албетте, мен ошол күнү дүйнөгө келипсиң, Аллага шүгүр деп орозо кармап кой, бейбечараларга садака берип кой. Ошол күнү: «Я Алла, ошондо бир жыл менин өмүрүм кыскарыптыр, бир жылды канча жакшы сөз сүйлөдүм, жакшы амал кылдым, кабыл кыл. Ушу бир жыл канча жаман сөз сүйлөдүм, канча күнөө кылдым, канча намаз окубай койдум, я Алла, кечиргин», — дей турган күн да. Ошон үчүн, иншалла, чын чынына келгенде, бул кубана турган эмес.